Ушул жерге ниет кылып, ушу немени, мечитти куруп аттык эле, ушуну баштап койдук эле да. Кичине расход жетпей атат бизден, ошого кичине жардам кылсаңыздар, жакшы болот эле. Биз еще ушул баардыгын өтө кепилин өзүм алам ушул жерди полный бүткүчөчү, кудай кааласа, иншалла. Анан бул жерде эми баягы эми бүтүп атат, неме болуп атат. Анан кийин бүтүп, мына тарабай окуганга ушул жерде баягы алыс болбосун деп, бизде мечиттерибиз алыс да, ошон үчүн ушул жерлерди оңдоп алсак, жакшы болот эле деп, ушуга ниет кылып, ушуну баштап алдык эле. Өзүңүз билесиз, ака. Кубаныч ака, эми неме болсо, жардам берсеңиз, ака, жакшы болот эле, ака. Ушу бир спонсорлоруңуз болсо, неме кылып, сүйлөшүп берсеңиз, жакшы болот эле. Ушул эми орозого чейин бүтүп кетсечи ушул жерчи болсо, ушуну кылганга жардам берсеңиздер, алла ыраазы болот эле. Ушу неме кылсаңыздар, жардам берсеңиздер, жакшы болот эле. Мына, Кубаныч акага мына расходун айтып койсоңуз, мисалы. Мечитке которгон акчаны алып, Оптимадан, М банктан да которушту. Жакта акчаны күтүп атышат. Машалла. Мынакей, 24 800 сом. Мынакей, Залкар укама берип атам. Ассаламу алейкум. Ооба, мына, буюрса, азыр материал алганы кетип атат. Кийин Ака, мына келди мыналар мечитке, мына. Кабылгандан үстүнө. Иншалла, азырында баштап атабыз. Мындар, мына, аксырлар. Анчака, мына, бүтүп атат, иншалла, ака. Биз уже почти бүттү десек болот, бүттү, иншалла. Адам тарабынан, иншалла, көп болду азыр. Биздин азыр могул жерге кажаткана гана жетишпей атат да. Азыр башталышы жакшы эле болуп атат, келип атышат, иншалла, баардыгы намазга келип атышат, жакшы эле. Ассаламу алейкум. Залкар кандай? Даараткана жок экен да, болсо пешим окумак экенбиз, э? Бүгүн 4-апрель 2022-жыл. Иншалла, кимде ким келип ушул дааратканада даарат алып, иншалла, ар бир тамчысында күнөөсү кечирилет эмеспи ошол инсандын. Жана дагы ошол нерселерге биз жакшылыктарга себеп болобуз. Андан сырткары, кимде ким намаз окуса, куран окуса, зикир кылса, кайсы жакшы амалдарды кылган болсо, таалим өтүлгөн болсо, ушул жерде дин таркаган болсо, эсепсиз кылып Алла субхана таала бизге сооп берет, иншалла. Иншалла, дагы ушундай кайрымдуу, Аллах жолуна сарптаган агаларыбыз, эжелерибиз, сиңдилерибиз, ким гана болбосун, Аллах жолуна сарптоочу инсандар болсо, албетте, Аллахтын үйүнө жардам бериңиздер. Акчаны тапшырып коеюн, 30 000, Кубаныч байке. Болду, иншалла. Иншалла. Мынакей, Залкар. 30 000 сом. Алла ыраазы болсун, өтө сонун иштерди баштапсыңар, э. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Мына, акелер, ушундай болуп, мына элдин немеси менен ушундай. Азыр бир жарымы, дагы көп адам келет, иншалла. Толуп ашып калат. Сабактар болуп атат, иншалла, күнүгө. Мухаммадур Расулуллах. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Астыңкы катар гана айтылат. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Акыркы бар жок, э? لا إله إلا الله محمد رسول الله. Биринчи менен арттагыларды жакшы айтпайт да. Муну катар жакшы айтат. Орто жакшы айтып атат. Башынан биринчи катар. لا إله إلا الله محمد رسول الله. А, жакшы, жакшы. Экинчи катар. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Башынан. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Жакшы. Эми тегиз дагы. Дагы. Жак, өтө. Мына, болду, бияк уже толду, бияка өткүлө эми. Машалла, мынакей, ушундай элдер көбөйүп, иншалла, жакшы болду. Мынакей, ушундай болуп, биздин немебиз, мечитибиз ушундай болуп атат. Күнүгө ушундай болуп атат. Наракта, сыртта эми азыр бар эки килем толду сыртка, иншалла. Ушундай имандуу адамдарыбыз көп. Бир жуманын ичинде ушул чакан намазкана колдонууга кирди. Элдер намаз окуп атышат, күндө күндүзгү намаздар окулуп атышат, балдар калма үйрөнүп атышат. Намазканага адамдар батпай, сыртына дагы эки килем окуп атышат. Бул Живпром участкасында намазкана эмес эле, чоң эле мечит керек экен. Бул жерде адамдар көп жашашат, ошого дааратканасы, навеси, очоккана, даватчылардын келишине шарттар керек. Ошого, урматтуу мусулман бир туугандар, биргелешип, көптөшүп, бир салымыбызды кошуп кетели, соопко ээ болуп калайлы өзгөчө Рамазан айында, иншалла. Бисмилля.